Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, туугандар, биздин көрүүчүлөр. Тамчы деген атты Өзгөндөн тартуу үчүн келдик, туугандар. Өзгөндүн центриндебиз. Бул атты азыр, туугандар, силерге көрсөтөбүз. Аттын улагына кирип аткан, чыгып аткан видеолорунан бери далили менен, далил катары мен ушул жерге, достор, экранга видеосун коюп койдум. Аттын ээси Мухаммед Аюп. Бул ат тууралуу маалымат айтып берет, достор. Аттын күчтүүсү бүгүнкү чыгарылса чыга турган болду, туугандар. Кимге улагы таамай ат керек болгон болсо, Карагашка Тамчы деген атты сурайбыз азыр. Тамчы деген аттын эмне үчүн коюлганы, пешенесинде, туугандар, тамчыдай бир кашкасы бар экен, ошол себептен коюлуптур. Анда эмесе, Мухаммед Аюп даяр, ат даяр, биз баштадык. Мухаммед Аюп, ассаламу алейкум! Кандай, укам, жакшыбы ден соолуктар? Тамчы тууралуу маалымат бер биздин көрүүчүлөргө. Аттын жашы кандай, укам? 2 асый болду. 2 асый болду. Аттын азыр алдыда видеодогу улактагы чабылгандар качан чабылды? Кышта. Кышта. Ошондой катуу кирип, катуу чыгат экен да. Аттын породасы кандай? Породасы билбейм. Эми толук белгисиз да, сага толук белгисиз. Качантан бери багып келесиң? Кыштан бери. Кыштан бери. Улагына 100% гарантия менен айтасыңбы? 100%, а? Тамчы деп пешенесине тамчыдан койгон экенсиң да. Капля, а? Капля, караңыздар. Тамчы бою канча чыгат? Куру 70. 1,70 барабы? Плюс. Плюс. Мына, достор, 1,70ке такап барат экен. Эми атты мына көрүп турасыздар. Бул аттын ден соолугу кандай, Мухаммед Аюп? Жакшы. Ден соолугу жакшы. Жегендеричи? Ярады. Ярады. Любой жерди жеп коет. Бергениңи жейт. Кашек болсо, кашек жейт. Беде беребиз да. А, беде бересиңби? Жемди канча жейт? 6 кило жейт. 6 килограммдан. Азыр эми атты даярбы же даяр эмеспи? Мындай чапса улакка Жок. суутуш керек. Азыр кыска кое берсең болобу нары бери? Туруп коям да. А, туруп калганбы? Бир мындай кагып кагып койчу, бир жылоолор кандай экен. Э? Болот, болот. Атышы жакшы экен. Болду, болду, кыйнаба, болду. Чаппайбыз эми. Мына басырчы, бияка келчи, Мухаммед Аюп. Мына, достор, аттын аткандарын көрүп койдуңуздар. Ошол жерден дагы бир бияка аттырып койчу. Жакшы, жакшы, жакшы. Карагашка Тамчы. Туруп тур, туруп тур. Туяктары тазабы, Мухаммед Аюп? Таза. Туяктары таза. Улак сол аягы тепаланды. А, мына тебеленгенби? Мына ак туяк, а? Ооба. Эми аттын жооштугу кандай? Жоош. Тээп иштебейби? Кандай нерсеси жок, а? Мына, достор, эми бул аттын толук мүнөздөмөсүн угуп турасыздар. Бул Тамчы камчыны сүйөбү? Сүйбөйт. Без камчы. Без. Тамчы камчыны сүйбөйт. Анда эмесе, достор, эми Мухаммед Аюп бул аттын баасын айтсын, баасына токтолсун. Биз үстүн бир көрүп коелу. Үстү кандай? Үстү жакшы экен. Үстү толобу? Ооба. Соорулары. Бастырчы. Мына, достор. Эми келип ал, Мухаммед Аюп. Ошол жерден оңго, солго бир буруп койчу. Поворотторун. Бияка. Болду. Мына, достор, баасын угалы. Тамчынын баасы канчага коюлат, сурайлы. Сиздер угуп көрүңүздөр, достор. Эгерде кимге баасы жаккан болсо, сиздин чөнтөгүңүзгө туура келген болсо, улагы таамай ат ушунчага бааланды деп азыр айтабыз. Баасы канча, Мухаммед 10 ай? миң доллар. 10 миң доллар. Кеми болобу? Болот, а? Бастырып кете бер. Мына, достор, сиздер менен Муз ТВ каналы болду. Тамчы деген атты Өзгөндөн көрсөттүк, достор. Ат жаккан болсо, алдыда класс белгиси турат. Басып калтырсаңыздар болот. Тамчыны тарткан Муз ТВ каналы. Амандашканга чейин тынч болуңуздар. Болду.